Урматтуу достор, бир кайрылуу кылып коелук да. Акыркы маалда могу сенсациялар көбөйдү да. Мисалы, Азаттык болду, мирный митинг болду. Кечээ премьер министр Абылгазиев абдан жакшы бир информация айтты да. Бир чети рахмат. Жыл эме, 1,5 жылда Кыргызстандан 90 миллиард доллар чыгып кетиптир банковский система аркылуу, банктар аркылуу. Биздин өзүбүздүн ВВПбыз 8 миллиард доллар. 2 миллиард долларды мигранттарыбыз алып келип атат. 2 миллиард долларды мигранттарыбыз алып келип атат. Бул 90 миллиард доллар. Акыркы мына 2019-жылы, 2019-жылы 48 миллиард доллар чыгып кетти дейт. Бул эмне деген акча? Кайсы акчалар булар? Бизде 8 эле миллиард да бүт эмебиз, ВВП 8 миллиард доллар да биздики. Бул каяктагы акча? Бул эмне деген стиральный машина болуп атат? Эмне деген стиральный машина да бул деген? Муну бирөөлөр акчаны деген наркотиктин акчасы, жанакындай бүт ыплас нерсенин баарын, акчасынын баарын бияктан офшор кылып атпайбы бизди. Бияктан Кыргызстандын печатин менен акырын акчалардын баарын чыгарып аткан турбайбы. Биз 5 миллиард доллар карызга, могу биздин чиновниктер тыгышты, баары биригип, бүт атка минердин баары биригип, ушу 5 миллиард долларга тыгышты бизди. 400-500 миллион доллардан, мисалы, уурдап остров сатып алгандар бар, качып кеткендер бар, толтура да эми качып кеткендерчи. Ушинтип эле качыра беребизби баарын? Эмне, коррупция менен реальный иш жүрбөйт? Коррупция менен эмнеге реальный иш жүрбөйт? Коррупция менен коррупцияны атаган блогерди кайра камап коюшту. Коррупцияны атаган блогерди кайра камап койду. Дагы эле унчукпай отурабыз. Эмне, баарыбыздын камап бүтөсүңөрбү мындай? Кандай кыласыңар? Же коррупция менен күрөшпөйсүңөрбү? Мына 90 миллиард болот. Раимдин 700 миллион доллары чепуха болуп калбадыбы? 100 эсе чепуха болуп калбадыбы Раимдин тетиги 700 миллиону? Мисалы, ал алып чыккан күнүндө эле ал коммерческий акча дейт, мейли. Бул 90 миллиард доллар эмне деген акча бул? Каяктан бул акча, каяктан? Акыркы 1,5 жылда болуп атпайбы. Могу финнадзор дегендер бар, ушундай нерселер бар биздечи, ушундай. Ошонун баары каякты карап атышат? Каякты карап атат? Бул эмне деген мамлекетте жашайбыз? Мына карачы, бүт түтүн, бүт түтүн, бүт түтүн. Мына могу рабочий городокто эле баратабыз, мына Чапаева көчө менен баратабыз, бүт түтүн. Дем ала албай калды ужечи. Бул эмне деген ТЭЦти жасаган? Бул эмне деген ТЭЦ? Бул ТЭЦтен болуп атпайбы? О, ТЭЦ жасалганга чейин мындай эмес эле да. Ошондой эле частный секторлор бар эле, ак өргө, тетиги конуштун баары бар эле, ошондой эле. Мындай болчу эмес да. Азыр мына кыш баштала элек, уже түтүнгө малынып калдык. Бүт акылдуу, билимдүү адамдын баары Кыргызстандан кетип атат. Канадага көп кетип калды тааныштар, Прагага көп кетип калышты, Европага көп кетип атышат. Жалаң эле биз кимдер калабыз биякта? Анан бир нерсе айтса эле, Атамбаевди айтсаң, раимовскийлер чыгат, Раимди айтсаң, атамбаевскийлер чыгат. А эмнеге бөлүнүп атасыңар? Адилеттүүлүк бир гана да. Раими дагы Атамбаев туура эле камалган. Мына эми Раимге иш козгош керек. Факты бар да, факты. Мисалы, анан кийин ак болсо акталып кетсин. Өкүмү бар адамдар качырып жатпайсызбы? Шадиев деген сволочтор бар, Шадиев деген кан, Кыргызстан кан соруп кеткен адамдар бар. Ошолорду атайын качырып атышат. Атайын качырып атышат. Бүт баары качып кетти. Илгери Балкибеков деген качып кеткен, бир остров сатып алды деп жүрөт. Ушинтип эле мындай жүрө беребизби? Анан эмнеге экиге эле бөлүнө беребиз? Атамбаевге койгула, Атамбаев дагы акмак, Раимди да көрөбүз. Раимге соттун эмеси чыкса көрөбүз. Бүт баарын ушул системаны өлтүргөн Атамбаев өлтүргөн, Атамбаевди жактабагылачы, достор. Адилеттүүлүктү жактайлык, бир эле адилеттүүлүк болот. Ошо адилеттүүлүктү айталык. Анан оштук, түндүк, түштүк, Тиги партия, бул партия, кайсы партия жыргатты силерди? Бесплатный момундай автобус бесплатный болот деген. Мына, тамак балдарга берип атты эле бешинчи класска чейин. Кана, ал берилгени кана? Бүт жерде коррупция болуп атпайбы, бүт жерде коррупция. Биз экиге бөлүнүп отурабыз: Атамбаев жакшы, Атамбаев жаман. Жаман, ушунун баарын Атамбаев алып келген. Биз Атамбаев, анан Райым деп бөлүнбөшүбүз керек. «Бог не фраер, шельму метит» дейт. Анан, достор, өзүбүзгө өзүбүз мындай тың болбосок, болбой калды. Коррупция, 90 миллиард эмне деген акча? 90 миллиард эмне деген акча? Биздин ВВПбыз болгон Кыргызстанда 8 миллиард эле доллар бар деп эсептелинет. Каяктагы акча анын баары? Бул эмне деген коррупция болуп атат? Президентке дагы туура эмес маалыматтарды жеткирип, президентти дагы башын айлантып бүтүрүштү. Ошол президенттин башын айланткан ошол Акаевди Усубалиевден бери эле башын айлантып келатат тетиги. Ошондон бери кадрлар бар, ошондон бери Акаевди, Бакиевди, Отунбаеваны, Атамбаевди, бүт баарын жешти. Эми, Сооронбай Шарипович, сизди жейт булардын баары. Эмне, тың кадрларды алып келип, тың кадрларды алып келип, ишмердүү кадрларды алып келип, профессионал кадрлар алып келип койбойсуңар. Эмне, тигинин кудасы экен, мунун кудасы экен, мындай экен, тигиндей экен деп эле, эмне, бок билбесе дагы ошолор иштеп атпайбы? Туура сүйлөгөндүн баарын камап атпайсыңарбы? Достор, бөлүшүп койгулачы, могу ушундай болбойт, бул беспредел болуп атат, бул полный беспредел идет у нас. Рахмат. Артем Эдуардович, рахмат, келиңиз, баяндама бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Мирлан Исакбекович! 2020-жылдын 12-ноябрында Кыргыз Республикасынын премьер министри Садыр Нургожоевич Жапаров тарабынан Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 87-беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн мүчөлөрүнө өзгөрүүлөрдү киргизүү боюнча ваканттык орунга, тагыраак айтканда, Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүктүрүү министринин кызмат ордуна дайындоого жактыруу үчүн Солтонбекова Ализа Карымбековнанын талапкерлиги боюнча сунуштама жөнөтүлгөн. Солтонбекова Ализа Карымбековнанын талапкерлиги тийиштүү эки комитеттен каралды жана жактырылды. Кыскача маалыматты расмий тилде бергенге уруксат берсеңиздер.